Президент Садыр Жапаров бүгүн 9-июнь күнү Түркияга расмий иш сапары менен жөнөп кетти. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык иш сапардын алкагында Садыр Жапаров Түркия президенти Режеп Тайып Эрдоган менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзөт. Эки мамлекеттин башчылары эки жана көп тараптуу кызматташууну, ошондой эле түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешинин алкагында өз ара аракеттенүүнүн актуалдуу маселелерин талкуулашат. Мындан сырткары Жапаров Кыргызстан менен Түркиянын стратегиялык кызматташуусунун жогорку кеңешинин 5-жыйынына катышат. Ошондой эле расмий иш сапардын алкагында президент Садыр Жапаров Түркиянын улуу улуттук жыйынынын төрагасы Мустафа Шентоп менен жолугушуусу күтүлүүдө. Мамлекет башчы ошондой эле Кыргыз-Түрк бизнес форумуна катышат. Мындан тышкары Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын Түркияда иштеген жарандары, студенттер, диаспоралардын коомдук бирикмелердин жана уюмдардын өкүлдөрү менен жолугаары маалым болду. Бишкектеги шаардык таштанды таштоочу жайды жабуу жана рекультивациялоо иштери жандандырылат. Бул туурасында мэриянын маалымат кызматы билдирди. Бул багыттагы иштер 14 ай мурда пандемияга байланыштуу токтотулган. Учурда келишимди 17 айга чейин узартуу күтүлүүдө. Подрядчылар жана эстониялык фирманын өкүлдөрү ишин улантуу үчүн 18-майда Борбор калаага келишкен. Мэрия азыркы таштанды таштоочу жайдын аянты 3,8 гектарга кеңейтилип жаткандыгын, долбоордун баасы да өскөнүн белгиледи. Аталган долбоордун жалпы наркы 22 миллион евро. Келишимге 2013-жылы кол коюлуп, 2015-жылы жогорку кеңеште ратификацияланган. Анын алкагында жаңы полигон салынып, эски таштанды таштоочу жайды жабуу, рекультивация иштери жасалат. Азыркы таштанды талаасы түздөлүп, акырындык менен жашыл аймакка айландырылмакчы. 8-июнда кечке жуук болгон катуу шамал Чүй областынын Москва районуна караштуу Акторпок айылынын мектебинин чатырын учуруп кетти. Кадрдан мектептин биринчи баштапкы абалында турганы, андан соң шамал чатырын толугу менен учуруп кеткени көрүнөт. Москва районунун акими Ниязбек Козуев табигый кырсык 8-июнда болгонун айтты. Адамдар жаракат алган жок, келтирилген зыян такталууда. Белгилей кетсек, 2012-жылы ушул эле айылдын мектебинин чатыры учуп кеткен. Мындан сырткары Бишкекте шамалдын кесепетинен 3 адам жаракат алып, улуттук госпиталга түшкөн. Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги алар башынан жаракат алганын жана абалы туруктуу экенин билдирди.